Жеке ишкер Адыл Гапаров пандемия башталып, ишсиз калганда идея келип, интернет тармагында бизнес ачууну караштырган. Жыйынтыгында ал чегиртке багып, андан ун чыгарууну туура көргөн. Себеби чегирткенин уну ден соолукка бир топ пайдалуу жана ага болгон суроо талап жогору. Потому что, мисалы, ошол эле Россия мамлекетинен клиенттер келип кеткен, көрүп кеткен. Алар минимальный 5 тонна айына алабыз деп эметип атышат. Бул чегирткенин жасалган уну эмнеге баягы пайдасы бар? Баягы белок деп атпайбызбы, белок боюнча бул рекордсмен да, 70% таза белок болот. Анан бул белок этке караганда, салыштырганда жеңил кетет. Чынара Кабылбекова айым 10 жылдан бери дыйканчылык менен алектенип келет. Айтымында, кичи бизнести өнүктүрүү үчүн жыл сайын банктардан насыя алып, ал күзүндө жемишин берип, алган насыясын толук төлөгөнгө жетишет. Максаттуу алган кредит ушул пайдаланганды билген кишиге жакшы. Анан биз ушу менен эле келатабыз. Жазда кредит алабыз, поля кылабыз, анан кийин күздө төгүп салабыз баардыгын. Ошо кайра жазда алмай ушундай эле. Фермер Тилек Эркинбаев алган насыясын максаттуу пайдалангандардын бири. Ал алгач үч асыл тукум багытындагы уйларды алган. Алардын санын көбөйтүп отуруп, бүгүнкү күндө 30га жеткирди. Алардын 12си саан уйлар. Фермер күнүнө 600дөн 800 литрге чейин сүт алат. Ошол именно ушу кредитке келгенде баягы дыйкан ойлонуп иш кылыш керек болуп атат да, анткени баягы кредитти кайра эле төлөш керек да. Анан көбү ошондой адашып кетип атат да. Кээ бир дыйкандарчы баягы кредитти алат деле, анан базарга барып эле баягы арзанына качырып эле арзанды алат да. Арзан оокаттын иши арзан болуп калып атат. Саан уй кармайм деген дыйкан болчу болсо, жок дегенде бир 20 литр сүт бериш керек да. Ошондо өзүн кичине актайт да. Күнүмдүк сүттүн акчасы баягы затраталарга кетип, тоютка жардам берчү болсо, уже торпогу баягы прибыль болуп калат да. Бирок ошол эле учурда насыя алып, бирок аны максатсыз пайдалангандар да жок эмес. Жыйынтыгында аларга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Адистердин айтымында, өз укугун билбей банкка арыз менен кайрылгандар да көп. Алардын басымдуу бөлүгү төлөй албай калгандар. Керектөөчүлөрдүн арыздары кайрылып, жалпы эсебинен 1359 кайрылуу келип түшкөн. Ар бир кайрылуу Улуттук банк тарабынан кылдат каралып, ар бирине жооп берилген. Мыйзам бузуулар эгер байкалган учурда, финансы кредиттик уюмдарга карата тийиштүү чаралар кабыл алынган. Кардар эң негизгиси кредит алып атканда ошол максаттуу пайдалануусу бизге эң маанилүү. Себеби алынган акча ошо пайдасы келтириш үчүн биз эң негизги ошону карайбыз. Андан сырткары, эгерде кандайдыр бир оорчулуктар, кыйынчылыктар болуп калса, ар бир компания кардардын кайрылганына жараша шарттарын ылайыкташтырып, кайра карап берүүгө шарт түзүп берет. Эксперттер жаран кайсыл валютада киреше тапса, кредитти ошол валютада алуу ыңгайлуу экенин эскертишет. Алардын айтымында, тышкы таасирлерден улам чет элдик валютанын баасы туруксуз болуп, көпчүлүк учурда өсүп кетет. Андыктан сом менен алынган насыя ыңгайлуу дешет. Кутан Мелисов, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.